Өлкөдө мындан ары мыйзамдагы уурулар кылмыштуу топтун лидерлери болбойт. Атайын топ түзүүгө аракет кылгандар мыйзамдын негизинде катуу жазаланат. Бул туурасында Улуттук Коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев бүгүн Токмок шаарында атайын кызматтын оңдолуп жаңыланган имаратынын ачылышында сүйлөп жатып айтты. Муну менен кечээ жок кылынган Крим төбөлдүн жанында жүргөндөр коомго каршы баш көтөрүүгө аракет жасай турган болсо, же мыйзамсыз иш аракеттерге барса мыйзамдын негизинде катуу жазаланарын эскертти. Мен ушул жерде официалдуу түрдө ар бир ошол кечээки криминалдык авторитеттин тегерегиндеги ар бир адамга айтып коёюн. Эгерде кимдир бирөө кайсыл бир маселе боюнча мыйзамды бузуу аракетин жасаса, кимдир бирөө мыйзамды бузуу аракетинин негизинде кандайдыр бир аракеттерге аракет кылам дей турган болсо, мыйзамдын чегинде жазасын алат. Жазасын алгандагы өтө каттуу жазасын алат. Бир криминал башын көтөрө турган болсо, биз башын кыя чабабыз. Муну мен ачык айтып коёюн. Ошондуктан дагы бир жолу эскертемин. Кимдир бирөө мына ошол авторитет, криминал авторитеттин тегерегиндегилер кайсыл бир мыйзамды бузганга аракет кыла турган болсо, биз аларды мыйзамдын чегинде катуу жоопко тартабыз. Эч кандай мыйзам бузуучулукка жол бербейбиз. Бүгүнкү күндө президент Садыр Жапаров башында турган саясий команданын мамлекетке мыйзамдын негизинде тартип орнотуп, өлкөдө мыйзамдуулук менен жашоого шарт түзүүгө толугу менен саясий эрки жетерин, ал иш жүзүндө аткарыларын билдирди. Эгерде ушул мыйзамга баш ийбестен мамлекеттин мыйзамдарына каршы өздөрүнүн мыйзамдарын ойлоп таап, өздөрүнүн схемаларын ойлоп таап, коомдогу өздөрүнүн тартиптерин ойлоп таба турган кайсыл бир топтор чыга турган болсо, алар дагы бир жолу айтып коёюн, мыйзам чегинде жазасын алышат. Белгилей кетсек, кечээ Бишкектеги Блондер Пап эс алуу жайында Крым чөйрөнүн ана башы аталган Камчы Көлбаевди кармоо операциясы жүргөн. Анда Көлбаев куралдуу каршылык көрсөтүп, натыйжада ал жок кылынганын УКМКдан кабарлаган. Кыргызстан эгемендүүлүктү алгандан кийин уюшкан кылмыштуу топтун мамлекетке терс тескери таасирин тийгизген учур көп кездешип, ал ооздукталган эмес. Айрыкча өлкөгө келген инвесторлорду коркутуу, чоочутуу жолу менен мүлктөрүн бөгөттөп, ал эле эмес жергиликтүү ишкерлердин киреше булагын тартып алышканы көмүскөдө айтылып келет. Улуттук коопсуздук комитетинин мурдагы биринчи орун басары генерал-майор Артур Медетбековдун айтуусунда, бул учурда өлкөгө салык төлөнбөй контрабанда өнүгүп, мамлекеттин экономикасына терс таасир чыңалат. Бүгүнкү күндө уюшкан кылмыштуулук топ өзүнчө криминалдык бизнес пирамиданы түзүп алышкан. Буга каршы күрөшүүдө укук коргоо органдары абдан аюусуз катуу күрөшүш керек. Булардын баарын токтотуш керек, себеп дегенде уюшкан кылмыштуулук топ Кыргызстанда же болбосо жеке эле Кыргызстан эмес, бардык мамлекеттерде мамлекеттин өсүп өнүгүшүнө тескери таасирин тийгизип, өзүнчө бир тормоз же болбосо тоскоолдук жасайт. Андыктан Кыргызстандагы жөнөкөй адамдан президентке чейин конституциялык норма, мыйзам менен жашап, мыйзам бузулган учурда баары бирдей жооп бериши керектигин кошумчалады. Бул мамлекеттин негизги саясатын түзөт. Ал эми серепчи Ялкун Даутов мындай учурда коомчулукта күрөшүп, өлкөдө мыйзам гана иштеши керектигин белгилейт. Баарыбыз күрөшөбүз да. Укуктук мамлекетте мыйзамдын үстүндүгү болуш керек, мыйзамдар иштеш керек, андан тышкары ушундай эле бүт баарыбыз мыйзамдын башы ишибиз керек да. Биз көрүп атабыз, бизнес тараптан, инвестор тараптан абдан көп кайрылар болуп атат да. Ушундай уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү атайын ошол аралашып бизнеске жада калса, ошол саясатка да аралашып атпайбы. Ошол үчүн булдай көрүнүштөр менен бүт эл коомчулугу да күрөшүш керек. Соңку күндөрү атайын кызмат Камчы Көлбаевдин кылмыштуу тобунун мүчөлөрү ар кандай кылмышка шек саналып кармалганы боюнча байма-бай маалыматтарды жарыялап келет. Кечээки окуядан кийин социалдык түйүндө ар кандай талкуулар күчөп, Орусияда кара жумушта иштеген мигранттар кылмыш чөйрөсүнүн адамдары алардан коркутуу менен үлүшүн алып жүрүшкөнүн жазып чыгышты. Бул коомчулукту кооптондуруучу маселе, түшүнүктөр менен жашоо, Крим чөйрөнүн басымы чектен ашты дегенди түшүндүрөрү белгилүү. Мындан көп өтпөй коңшу Казакстанда ири уюшкан кылмыштуу топ торду массалык кармоо башталганын жарыялады. Акылай Маратова, Талант Ашыров, New TV.